Ladies and gentlemen, welcome back in our Кыргызча да. Бизде кезектеги коногубуз бар. Көптөгөн кыргыз шоу-бизнес чөйрөсүндөгү 80-90% клиптердин баарын тарткан таланттуу клипмейкер Эрнест Сыдыков бизде конокто. Саламатсызбы? Саламатсыз. Кандайсыз? Жакшы, рахмат. Жакшы келип алдыңыз. Негизи биз телевизордо музыкальный каналдарды койсок эле бүт эле титр Эрнест Сыдыков деп чыгат. Менин оюмча 90 пайыз ашык клиптерди пайыз тарткансыз. Айтсаңыз, кимдин клипин тарта элексиз? Ошол суроону бергеним туура болуш керек. Бизде көбүнчө баарын эле тарттым. Кимдин клипин тарта элекмин? Эми Гүлнур Сатылган эже менен көптөн бери иштеше албай жүрөбүз. Экөөбүз тартабыз баштайбыз деп элем. Аягында мушташып кетесиңер. Жок, ошо болбой калат да. Так калганына баарын эле тарттым. Кандай сонун маалымат? Мен чынында бул нерсени билбептирмин. Эминем менен клип тартып атканда аймон чакырат окуялар болгондой айтып берсеңиз. Акыркы тарткан клибиңиз? Акыркы тарткан клибим Данияр Эрматовго тарттым акыркы. Буюрса чыгат жакында. Чыга элек. Чыга элек, азыр монтаж болду. Кандай болду? Жакшы, ал клипти эме Турциядан тарттык, Анталиядан тарттык. Кызыктуу жери аябай көлдүн жээгинен толкунда тартып атып, экөөбүздү толкун келип баскалы, таштыкка урганда аябай бүт баарыбыз суу болуп. Инстаграм баракчаңыздардан. Инстаграмга киргиздим эле анда. Камера эмне болду? Камера берки Ронин иштебей калды, камера эчтек болгон жок. Чыгаша болуптур да. Чыгаша. Төртүнчү урбанизм алып барып текшерип коесуң. Чыгашаны мен билмексем болуп сурай берейин. Чыгашаны ырчы төлөйбү же болбосо бул клипмейкердин мойнунда калабы? Жок, аны ырчылар төлөшөт. Ушулар, бир жумага бардыңыздар, 2 күн клип тарттыңыз, 5 күн эс алдыңыз. Жок, 11 күнгө барганбыз. 5 күн эс алып, 5 күн клип тарттык. 3 клип тарттык. Качан чыгарайын деп жатып, бет ашарын качан болду? Буюрса, бир жуманын ичинде, 2 жуманын ичинде чыгып калат. Эрнест, айтсаңар, идеяны кантип ойлоп табасыңар, кимдер менен иштешесиңер, командаңарда канча инсан бар? Менимче, жалпы телегөрүүчүлөргө абдан кызык болуш керек. Негизи командабызда 2 жардамчым бар, 3 бала болуп иштейбиз. Идея болсо, ар кандай кээде өзүм ойлойм, кээде ырчы менен чабууга болот. Мага абдан кызыктуу да. Көпчүлүк клипмейкерлерди башка өлкөлөрдө карасаң, бир эле 2 жакшы аты чыккан клипти тартып алып эле адам тоготпой, мындай башкача болуп калышат да. Эмнеге биздин клипмейкерлер ушунчалык жөнөкөй? Жөнөкөйлүгүнүн сыры. Эмнеге жөнөкөйсүз? Тажаттыңыз го бизде. Билбейм. Биз сиз Турцияда жүргөндө НТС телеканалынын корреспонденттерин жибергенбиз, аңдып келиңер депчи. Анан алар бир белгилүү сүрөттү тартып келиштир. Сиз камераны кармап туруп сүрөткө түшкөн экенсиз да, телегөрүүчүлөргө да көрсөтөлү. Ушул сүрөттү бир аз комментарий кылып койсоңуз, бул жакта мындай көп тамак жеп алгансызбы же? Анан эмнеге костюму жок галстук кийип алгансыз? Бул жерде кандай десем, Сценарий түзүп көрсүнчү гана көрөлү. Бул жерде эртең мен уктап аткан жермен Данияр Эрматов менен Нурмат Садыров уйкудан ойготуп. Мен уктаган жокмун деп эле камеранын жанында. Жиним келип турбайбы? Жок, апай, бул мен күлкүнү жараткам да. Күлкү. Негизи күлүп турган киши болчу. Келет окшойт деп атпаймынбы? Анда мындай кылып көрбөйлү, Василь. Клип тартып көрбөйлүбү? Кеттик. Клипти кандай баштайт? Мисалы, экөөбүз эң мыкты, Кыргызстандагы эң мыкты актерлордонбуз деп ойлоп койдук да. Анан сценарий жазыш керек. Анан ырчы келет мага. Келип ушундай клип тартыш керек деп ырын таштап кетет. Ырды менен бир жума алгам. Мен талантым бар, таанышым жок, ырчымын. Сизге клип тартайын деп келдим. Бир үзүндө эпизодун тартып көрбөйлүбү? Мисалы, НТСтен тартып атабыз, ушундай позада тартыш керек. Кандай ырдаш керек, эмне кылыш керек? Эң негизгиси ырчынын биринчи маселеси бул стилистика жагы, кийимин тандаш керек. Экинчи, жакшы образ керек. Ошол экөө эле болсо, калганы менден. Кийимим $1,500 алынган дейли. 1,5 жакшы элеби? Жакшы. Стилимди ким тандап берди? Джейзинин стилисти тандап берген кийимди. Бизде негизи эң жаман нерсеси ырчыларга стилист жок, өзүнө өзү стилист. Кээде болобу өзүңөр стиль тандап бере турган учурлар? Ооба, андай учур көп эле болот. Көп ырчылар ошо кийимин эмете албай калат да, кандай кийинсем деп тандай албай калат. Анан чын айтканда мен деле стилист эмесмин, бирок клипмейкер деген бир эле учурда көп нерсени мойнуна алыш керек да. Кыргызстанда боло берет. Бизде ошондой, анан
көп учурда айтам ушундай деп, кээде интернеттен карап скриншот кылып жөнөтүп ушул сыяктуу тандайбыз да. Анда оюнуңузду уланталы. Клипке негизи кастинг аркылуу аласыздарбы актерлорду же кандай? Мурда кастинг кылчубуз, азыр эми Instagram деген чыгып калып. Кастинг болгондо кандай кастинг болот? Мисалы актерлук чеберчиликти Ооба, мурда кастинг болгондо ушундай жарыя кылып, бир күнгө белгилеп студияга чакырып баардык катышуучуларды. Ошол жерде камераны коюп алып туруп, анан аткартып көп нерселерди тандачубуз. Азыр эми Instagram аркылуу эле тандап атабыз да, көп учурда ошондой болуп атат. Кандай кылып баштайсыз? Эмне кылып тартабыз анда? Телефонуңду бер. Жок, биз сүйлөшпөдүк беле, бияк актер болот деп. Ушундай кылабызбы? Эң сону мен операторумун анда. Эмне дегенде ар дайым ырчын ырдатып, актердук чеберчилигин сынайт. Ал эми бүгүн биз клип тартабыз. Биз режиссербуз. Жанында эң мыкты режиссер отурат. Декорлордун баарын өзүбүз жасаганбыз. Кандай сценарий берели? Уш бир кадрды тартып албайлы. Ошо эмне сценарий? Кайсылыр чыгарма жагат сизге? Мага баары эле чыгат көбүнчө, кыргыздар бар. Анда эмне кылабыз? Актер болосузбу? Мейли, ырдатпасаңар болор эмне. Сен ырдайсыңбы? Жок, ырдабайбыз. Кел мындай кылабыз. Ошону экөө сүйлөшө албаппыз. Көрдүңбү, башаламан болуп кетти. Кел, мындай кылалы. Сен клиптеги баягы. Ооба да. Клипке сулуу кыздар да бат да, туурабы? Клипте сулуу кыздар тартат. Сен ошонун ролун ал. Мен баягы таланты жок ырчылардын катарын толуктаган акчасы көп киши болоюн. Бул ырчы болсун, Эрнес, ырчы болуп, мындай жанагы жылдыз оорусуна чалдыккан ырчы болуп, мени тандайсың. Мен ошондо актриса тандайм клипте. Ооба, сен аябай мындай билесиң да, ырчылар менен иштешип калдың, ким жылдыз оорусу менен ооруганды билесиң. Кеттик анда. Кандай болот экен? Жылдыз оорусу менен ооруган. Биз кастингке келдик. Бизди клипке алыңыз. Ошо жылдыз оорусу менен ооругандарды көрө көрөм, бирок өзүм кандай болот экен да. Алар биринчи монтеп отурат да, келгенде монтеп отуруп. Биз байкош болуп келебиз да. Неге кызыгасыңар силер? Биз клипке тартып ал дегенбиз. Жакшы, канча төлөп бере аласыңар? Биз төлөшүбүз керекпи, байке? Мен деген билесиңер да, Кыргызстанда эң алдыңкы ырчым, мен клипке тартылыш үчүн төлөш керек го. Мен атамдан, апамдан сурап көрүп, $100 алып келе алам. Сенчи? Экөөбүз анда мындай $100 $200 сизге берели, бизди клипке тартыңар. Негизи $200 мен бир тойго деле анча акча албайм, мен $400-500 чыга, мен мейлим силер. Акчабыз жок, бирок талантыбыз бар байке. Эми азыр акча чечип калбады, койгула эле. Жылдыздарда да ушундайбы? Бизде ушундай деп эле. Чынында эле мына ушудан улам, мыкты ойнодуңуз, айтсаңыз, ушундай ырчылар чынында барбы бизде? Ысымын айтпай эле койсоңуз болот. Эми азыр айтсам жаман кылып калам да. Эми арасында бар эмес, арасында бир-экөө эле болушу мүмкүн. Бизде анча деле жок, андайлар аста. Ал деңгээлге Ал деңгээлге жетпей эле койгула. Азамат, сиз негизи сиздей клипмейкерлер көп болсун. Айтсаңыз, эң кыйынчылык менен тартылган клип кайсыл клип болду? Сценарий жагынан. Эң кыйынчылык менен тартылган клиптер, ошол чет жакка барып тартылган клиптер аябай кыйын да. Себеби бизде Бишкекте тартылган клиптер, мен бүт эле жерди билебиз, бүт нерсени связдабыз, бат эле бирдемеге даярданыш оңой да биз үчүн. Чет жакка барганда, Кытайга барганда, мисалы Турцияга барганда, ал жакта биздин тааныштарыбыз жок, бирдеме керек болсо таба албайбыз, же тил билбейбиз. Ошол жагынан аябай кыйын болот да. Котормочу керек экен анда, Котормочу керек. Ал эми эң оңой тартылган клип кайсыл болду? Эң оңой тартылган бул студияда тартылган клиптер мен үчүн оңой. Бир күндө эле тартып коем. Трек ой клиптерби? Бирок ага деген трек ой клиптер. Ага деген даярдыкка көбүрөөк убакыт кетип калат да. Ага өтө кылдаттык менен даярдап туруп, анан тартыш керек. Айтсаңыз, жаңы азыр ырчы болом дегендер чынында абдан көп да. Сизге клип тартырайын десе, кантип менен байланышса болот? Жана клиптин баасы канча сомдон канча сомго чейин барат? Жаңы ырчылар ошо азыр Instagram аркылуу эле байланышса болот. Ошол жерде номерим жазылып турат Instagramда. Анан клиптин баалары ар кандай да. Бир ушунчадан тартам деп эле ага эме ставка койбой, ар кайсы ырчынын эмесине, шартына жараша сүйлөшүп тартабыз. Буга чейин бизде студияда Бурул Аруна болуп кетти, ырчы айым. Анан
убактан пайдаланып эки суларды сүрөт тарттырганда өзүңүз көрсөңүз болот. Биринчи тартылган сүрөт бул Бурул Аронова тарткан сүрөт. Көрдүңүз, бул Аселди чакырылдырган сүрөт. Бул досу татына кайтартылган сүрөт. Меникин көргүлө. Бурул Аронованы чагылдырып Асел тарткан да. Азыр бул жерде бош жерди көрдүңүз, азыр биз экөөбүз бири-бирибизди тартабыз. Эң негизгиси эреже бул 5 секунддун ичинде тартыш керек. 5 секундда. 5 секундда ичинде тартыш керек. Биз 5ке чейин эсептейбиз. Так, модерге тартып берейин да. Баштап алайык. 1, 2, 3. 5, 4, 3, 2, 1. Убакыт. Билбейм. Эмне деген сүрөт? Главный чачың мондай турат да. Бул чачпы? Мен эмнеге чачым жок деп сурап берейин деп аткам да. Убакытты санаңыздар, эми мен тартайын, Азыр бир сүрөттү алайынчы. 10 секунд берсеңер болмок экен. 1, 2, 3, 4, 5. Болду. Сен эмнеге Эрнестти ушинтип тиши менен тартып атасың, мен түшүнбөй атам. Баштын формасын тартканга жетишпей калдым. Жакшы эле окшошту бирок. Сен мен тиштерим ушундай көрөт окшойсуң, чоң кылып. Жок, эми сизде баягы жашоого болгон позициясы күчтүү, мындай маанайы сорун мыкты киши кылып тартайын деген да. Негизи баштын формасын деле тартып койсо болмок. Мен башыма көбүнчө мондай узун кылып тартышат. Бүгүн эксклюзив. Биринчи жолу таң калып атам, мондай 4 түштүк башты. Бул 4 сүрөттү биз студиябызга сактап коебуз. Чоң жакшы сүрөт, анан Психологический сүрөттөр. психологический мүнөздөгөн дагы жасатабыз, сизге жиберип коебуз. Сүрөт тарткандан адамдын мүнөзү кандай экенин билип койсо болот экен да, көрсө. Менталисттер бар да, психологторчу. Ошолорго алып барып көрсөтүп көрөбүз. Чоң рахмат оюнубузга катышканыңызга. Рахмат. Эрнест, сизден сурагыбыз келет. Негизи мен сизге чалсам, мен эртең менен балдарымды садикке алып барам дедиңиз. Сиздин эртең менен баштап кечке чейин графигиңиз кандай? Мен графигим эртең менен садикке турам, 7-де турам күнүгө. 5 күн бою турам, 1 жумада. Садикке жеткирип, келип, кайра жатам. Себеби менин режимим башка клипмейкерлер кандай, бирок мен көбүнчө түндө иштейм да, таң атканча иштейм. Кээде уктабай деле садикке барып, анан кайра келип уктайм да. Түндө көбүнчө илхамдар түндө келет дейм. Чыгармачыл инсандар ушундай болот. Бала бакчага барганда кадрларды карап коюп турасызбы? Ал эми биз байкашыбыз боюнча ошол эле визажист болобу же кайсы жумушта иштебесин, өзүнүн тажрыйбасын дагы да көбөйтүп дагы мастер-класс алышат да. Сиз болсо кимден мастер-класс аласыз же алып турасызбы? Мен чынын айтсам мастер-класс деле ала элекмин. Бирок мен өзүм кесибим боюнча театр и кино деген факультетти бүткөм, кинооператор бөлүмүн 5 жыл окуганмын. Эми өзүм кесибим жакшы эле билем. Бирок эми, конечно, азыр интернет өнүккөн убагы монтажды өзүм кылам. Монтаж жагынан көбүнчө интернеттен урокторду көрүп турам. Калганын акырын өзүм кандай десем, өзүм талантым менен эле. Мен интернеттен видео аркылуу бүт баарын үйрөнүп турасыз. Мен акыркы суроо бергим келет. Кайсы клипмейкерди кумир тутасыз же болбосо ошол адамдын жумуштары жагат? Эгер бул дүйнөлүк клипмейкерлерди алсам, мен Павел Худяковду аябай жакшы көрөм жумуштарын. Кыргызстанда болсо Мирлан Сатканбаев байкабыздын клиптерин жакшы көрөм. Азыр упай сиңип калды. Албетте мен жаңы тартып баштаганда ошо Мирлан Сатканбаевдин клиптерин көрүп аябай сыктанчумун, кийин өзү менен таанышып, сүйүнүп аябай талантын баалайм аны. Азамат Эрнест, ушундай жөнөкөйлүгүңүздөн жазбаңыз. Мен канча жыл болду, көптөн бери тааныйм, ар дайым бир мүнөздө жүрөт. Бул да болсо адамдык сапатты ар дайым сактап келесиз. Сизге чоң рахмат, көптөгөн ийгиликтерге жетиңиз. Рахмат силерге да. Сиздер менен болгон эфирди жыйынтыктайбыз. Сизге чоң рахмат, келип бергениңизге, көптөгөн маалыматтарды мен үчүн көптөгөн маалыматтарды билип алдым десем болот. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздерге дагы жакшы бир кызыктуу маалыматтар жетти деген үмүттөбүз. Бизде эфирде таланттуу клипмейкер Кыргызстандын жарымысынан көбүн клипин тарткан, мына ушундай хит болуп турган клипмейкерлердин катарын толуктаган Эрнест Сыдыков бизде конокто болду.